Салам, урматтуу команда, кандайсыңар? Бүгүн Инстаграмдан макет жасаганды үйрөнөбүз. Ал үчүн Инстаграмга киребиз. Инстаграмга киргенде мына жерде плюс турат, ошону басабыз дагы, анан камерага киребиз. Камерага киргенде мына ылдый жактан сүрөт тандайбыз. Сүрөт тандайбыз. Так, мен азыр бул жака, такс, ылайыктуу сүрөт коем. Эльмиранын сүрөтүн коем. Бул Эльмиранын сүрөтүн моундай ачык эмес, баягы үстүнө дагы бир фон кое турган эмени көрсөтөм да азыр. Мисалы, могул үч кош точканы басып, анан рисовать, ошону басабыз. Рисовать кылганда ушул жерден бир цветти тандаш керек. Кайсыл цвет? Допустим, мына бежевый цветти тандап туруп, мынакей, могул цветти тандап туруп, ылдый жагынан, анан могул маркер турат го, ошону басабыз дагы, экранды мынтип басып турсак, моундай цвет чыгып калат, көрдүңөрбү? Эми галереяга барабыз дагы, галереядан Фандетокстун сүрөтү турат. Бул получается мындай да, кыздар, могул айфондон дагы и Самсунгтан дагы монтип сүрөт, негизи эле галереядан сүрөттү копировать эте алса болот, көрдүңөрбү? Скопировать этесиңер, могул точка жерди басып турганда вставить, мынакей, Фандетокс деп чыгып калды. Эми бул жак, так, бул эмес, шрифт, Фандетокс деп жазабыз бул жака, Фандетокс деп туруп копировать этебиз дагы, могу жерге коебуз. Допустим, мына могу жерге коебуз дагы. Эми, так, галереяга киребиз. Бул жерге, галереяга, такс, Фандетокс Корал Клуб деп туруп жазып туруп издегенде монтип чыгат. Жок, бул приложенияга кирип кетет экен. Азыр мен дайыма моундай, могул сайт турат, жалбырактын сүрөтү, ушуга кирип туруп эме алам да, информация аламын. Мынакей, Фандетокс, продукт, разработанный корейским ученым. Муну эмес, азыр свойства Фандетокса, мына эмнерге чейин копировать этем дагы, перевести кыргыз тилине. Бул жерден копировать этем, бул жерге алып келем да, ушул жерден вставка кылам дагы, анан каталарын текшерем. Азыр Фандетокс касиеттери: бул алкоголдук интоксикациянын жагымсыз симптомдорун, жалпы алсыздык, баш ооруу, баш айлануу, жүрөк айлануу, тремор, тахикардия, тердөө, уйкусуздуктан арылта турган уникалдуу суусундук. Гепатит жана майлуу гепатоз менен жыргалчылыгын жакшыртат. Короче, продукт ыдырат деги эмне дейт, ууланган учурда уулуу продуктыларды активдүү чыгарат. Майдын метаболизмин жакшыртат, кандагы холестеролду азайтат деп туруп, анан моуну коюп койсок болот или муну там, допустим, ак өңгө кылып койсок болот. Моундай кылып туруп, мына, примерно муну моунчалык кылып туруп, мына, көрдүңөрбү? Анан эми буга сразу музыка кылып койсоңор болот. Отмена кылып турайын, видео тартып бүткөндөн кийин. Анан буга ссылка коесуңар. Музыка койгон жокмун азыр, кыздар. Буфер обмена сабагымды билесиңер баарыңар. Ошол жактан ссылка койсоңор болот. Номер. Так, муну эми ылайыкташтырасыңар, бир жерине батырып, мунун үстүнө деле монтип коюп койсоңор болот. Или вообще ссылканы өчүрүп туруп, мындай вариантты да кылсаңар болот. Номериңерди жазып, не знаю, жерге коюп коесуңарбы, кыскасы. Анан музыка коюп, последний штрих. Анан еще дагы охватты көтөрчү бир эме бар да. Муну мындай жылдырып койсок деле болот экен, кстати. Мына, фандетоксту берге жылдырып, текстти берге жылдырып, мынакей, мынакей. Анан могу фандетокс деген жазууну да эмне жерге коюп койсоңор болот да. Анан могул эмени бир аз чоңойтуп туруп, монтип черкей койсоңор, азыр көп адамдар баспайт да муну. Могуну нары жылдырам деп басып алса, силердин охватыңар көтөрүлөт. Понятно, команда? Вот. Ай, Алла. Фандетокс. Так, все. Теперь музыканы, последний штрих, ошону кошуп туруп, анан чыгарып коесуңар. Все, эмеден, Инстаграмдан ушинтип макет жасайбыз.